Саламатсызбы. Дүйнөдө жана чөлкөмдө болгон орунтуу окуялар менен тааныштырып, студияда Элиза Кененбаева бүгүн азаттыкта. Иран өзөктүк программасы боюнча жаңы эл аралык келишим түзүлүүсүн талап кылуунун мыйзамдуулугунан күмөн санады. Бул тууралуу бүгүн президент Хасан Роухани билдирди. Ауганстанда Талибан кыймылы кайрадан жазгы чабуулдарын баштай турганын жарыялады. Бул ирет чабуулдар чет элдик аскерлерге каршы багыттала турганына басым жасалды. Ереванда бир күн тынчый түшкөн нааразылык жүрүштөрү кайрадан уланды. Буга оппозиция лидери Никол Пашинян менен өлкөнү убактылуу башкарып турган Карен Карапетяндын тил табышпай жатканы себеп болууда. Ушул жана башка темалар алдыда күтөт. Ошондой эле Азербайджандын президенти Ильхам Алиевдин кыздарынын чет жактагы байлыктары тууралуу иликтөөнүн жыйынтыгы дагы тууралуу кенен айтып беребиз, адегенде башка окуялардан. Иран өзөктүк программасы боюнча жаңы эл аралык келишим түзүлүүсүн талап кылуунун мыйзамдуулугунан күмөн санады. Бул тууралуу бүгүн президент Хасан Роухани билдирип чыкты. Мунун алдында АКШ жана Франция президенттери Ак Үйдөгү сүйлөшүүлөрүнөн кийин Тегеран менен жаңы келишим түзүүгө чакырышкан жана ал азыр күчүндөгү 6 тараптуу өзөктүк келишимден кеңири чөйрөдөгү маселелерди камтышы керек деп айтылган. Санжар Эралиев толугураак баяндайт. Француз президенти Эммануэль Макрон бул күндөрү мамлекеттик сапар менен Кошмо Штаттарда жүрөт. Анын визити Ак Үй 2015 жылкы өзөктүк келишим боюнча чечим кабыл алуучу кезектеги мөөнөт жакындаган учурга туш келди. 12-сінде мен қандай қадамға барарымды еш кім білбейді. Анткен менен урматтуу президент, сізде дұрыс идея бар екен. Бирок біз қарап көрөбүз. Жер пайы бекем жаңы келишимди түзүү мүмкүнчүлүгү бар. Анткени мурдагы келишимдин негизи структурасы начар. Андай иш эч убакта болбошу керек. Мен бул үчүн конгрессти айыптайм, көп адамдарды айыптайм. 12-сінде эмне болорун көрөбүз. Бирок айтып коеюн. Иран эгер бизди кандайдыр бир жол менен коркутса, мунун кунун төлөөгө туура келет. АКШ-дагы мыйзам талабы боюнча президент Иран менен түзүлгөн келишим шарттары аткарылып же аткарылбай жатканын конгресске ар 90 күн сайын ырастап, ага катар Тегеранга америкалык санкциялардан жеңилдик берген документке кол коюп турушу керек. Кезектеги ошол мөөнөт 12 майда келет жана Вашингтондун жаңы чечими ушул күнгө тушташ белгилүү болору күтүлүүдө. Трамп жана анын администрация өкүлдөрү Иран баллистикалык ракеталарын өнүктүрүү жана аны сыноо менен өзөктүк келишимдин маңызын бузду деп эсептешет. Ошондой эле анда уранды байытууга 10 жылдык гана чек коюлганын баса белгилеп жүрүшөт. Мындан улам Трамп келишимге катышкан Европа державалары Франция, Британия, Германиядан өзү атагандай катастрофалык кемчиликтерин оңдоону талап кылган. Бул талап аткарылбаса келишимден чыгарын да эскерткен. Андыктан Макрондун Вашингтонго сапары 2015 жылкы келишимди сактоо миссиясы катары да бааланган эле. Француз президенти Ак Үйдөгү сүйлөшүүлөрдө Иран менен өзөктүк ишмердиктен да башка маселелерди камтыган жаңы келишимди сүйлөшүүнү сунуш кылды. Биз төрт маселени камтышыбыз керек. Биринчиси Ирандын кандай өзөктүк ишмердиги болбосун 2025 жылга чейин тосмолоо. Бул 2015 жылкы келишим боюнча мүмкүн болуп турат. Экинчиси узак мөөнөткө Иранда эч кандай өзөктүк ишмердик болбошун кепилдөө. Үчүнчүсү фундаменталдык маселе. Ирандын аймактагы баллистикалык ракета ишмердигин токтотуу. Төртүнчүсү Ирандын аймактагы Йемен, Сирия, Ирак, Ливандагы таасирин кармагыдай саясий чечим табуу үчүн шарт жаратуу. Буга чейин АКШ келишимден чыкса өкүнөрүн, Тегерандын жообу күтүлгөндөн күчтүү жана акчам болорун эскерткен Иран президенти Хасан Роухани Вашингтондон айтылган чакырык талаптын мыйзамдуулугунан күмөн санады. 25 апрелдеги телекайрылуусунда Роухани ошондой эле АКШ президентин иш билбеген суудагер деп сынга алды. Санжар Эралиев, Азаттык. Бир үздү улантабыз. Ооганстанда Талибан кайрадан жазгы чабуулдарын баштай турганын жарыялады. Бул ирет согуштук аракеттер өлкөдөгү чет элдик аскерлерге каршы багыттала турганына басым жасалды. Акыркы күндөр эле Ооганстанда согушкерлердин кол салуусунан ондогон карапайым тургун жана аскер адамдары мерт кетти. Бул быйыл күздө өтө турган шайлоого даярдыктарды татаалдаштырууда. Темага Зайырбек Бактыбаев кайрылат. 25 апрелде интернетке чыккан билдирүүсүндө Талибан Алихандак деп аталган чабуул америкалык баскынчыларга каршы багытталат деп жарыялаган.
Анда чабуул тууралуу Талибандын аскер комиссиясы чечкени белгиленет. Куралдуу топтун бул билдирүүсү Ооганстанда адам өмүрүн алган чабуулдар күчөп турган учурда чыкты. 24 апрелде согушкерлердин колунан Ооганстандын Фарах жана Газни провинциясында кеминде 11 аскер жана полиция кызматкери өлдү. 23 апрелде да 18 жоокер жана коопсуздук кызматкери наут кеткен. Талибандын басмасөз катчысы Забихулла Мужахид куралдуу кыймыл Ганзидеги кол салууну мойнуна алаарын билдирди. Ал эми 22 апрелде Кабулдун шайлоочуларды каттоо борборундагы жанкечтинин жардыруусунан 60 киши көз жумган. Бул чабуул үчүн жоопкерчиликти өзүн Ислам мамлекети деп атап алган террордук топ алган. Ооганстандагы удаа жасалып жаткан чабуулдар өлкөдө күздө өтө турган парламенттик шайлоого даярдыктар башталгандан кийинки учурга туш келди. Бишкекке Кабулдагы жардыруу шайлоочуларды каттоого алуу жараянын татаалдаштырууда. Коопсуздуктун начардыгы шайлоо жараянына таасирин тийгизип, акыр аягында элдин шайлоого аз катышуусуна алып барат. Бирок бул мүшкүлдөргө карабай, биз элди өлкөбүздүн келечеги үчүн бул улуттук жараяндан оолак калбоого үндөп жатабыз. Ооганстанда парламенттик шайлоо 2015 жылы эле өтмөк, бирок саясий жана коопсуздук маселесинен улам азыркы парламенттин ыйгарым укуктары президенттин жарлыгы менен улам узартылып келди. Ооганстандын көз каранды эмес шайлоо комиссиясынын башчысы Абдулбайды Саят Талибан көзөмөлдөгөн аймактардагы тоскоолдуктарга карабастан 20 октябрда шайлоо өтөрүнө ишеними бар экенин билдирүүдө. Ооган армиясы борбордук бийликтин карамагында болбогон кооптуу райондордо атайын операцияларды жүргүзүп, анда жашаган шайлоочулардын коопсуздугун, талапкерлерди каттоо маалында жана добуш берүүдө камсыз кыла алабыз деп ишендирип жатат. Ашраф Гани талибандык куралын таштап, быйылкы шайлоого катышууга да үндөгөн. Бирок согушкер топ анын чакырыгына кулак салган эмес. Алтапта Ереванда бир күн тынч түшкөн нааразылык жүрүштөрү кайрадан уланды. Буга оппозиция лидери Никол Пашинян менен өлкөнү убактылуу башкарып турган Каран Карапетяндын тил табышпай жатканы себеп болууда. Тартип сакчылары, аскер техникалары да кайра Еревандагы башкы көчөлөргө тартылды. Армениядагы чыңалган кырдаалга Али Токтокунов көз салды. 11 күндүк нааразылык акцияларынан соң президенттиктен премьерликке секирген Серж Саргсян кызматтан кеткен. Буга шыктанган эл майрамдап 24-тү тынч болгон эле. Бүгүн 25 апрелде Никол Пашинян менен премьер-министрдин милдетин аткаруучу Карен Карапетян жолугуп бийликти ооштурууну сүйлөшмөк. Бирок Пашинян өзүнүн гана талаптарын талкуулайбыз дейт. Атургай биз тараптан сүйлөшүүгө келчү кишилерди да тандап жатат деген Карапетян жолугуудан баш тарткан. Ошол эле маалда эки лидер тең кезексиз парламенттик шайлоо өткөрүп, анан премьер-министр шайлансын дегенге макул. Тил табышпаган маселе ага чейинки убактылуу өкмөт кандай түзүлөт, аны ким жетектейт дегенде. Пашинян өзү баштаган жүрүштөрдү Баркыт революциясы деп атап келет. Мына ошонун аягына чыгып бекемделиши үчүн Серж Саргсяндын башкаруучу Республикалык партиясы тез арада аткаруу бийлигинен кетиши керек деп эсептөөдө. Республикалык партия Серж Саргсяндын отставкасын бетке кармап, кайра эле бийлигин сактап калгысы келип атат. Бул партиянын өкүлү премьер-министр болуусуна макул боло албайбыз. Бул коррупциялашкан система улана беришине жол бербейбиз. Пашинян убактылуу өкмөттү элдин талапкери, тактап айтканда жүрүшкө чыккандар аянтта көрсөткөн адам жетектеши керек деген турумда. Ал орунга өзү барууга даяр. Бийликтин эки тизгин бир жыл мурун убактылуу кармап турган Карен Карапетян премьерди аянттагылар шайлашына караманча каршы. Эл өкүлү ушундай жол менен шайланган кайсы бир өлкө барбы? Мына ошон үчүн биз кезексиз шайлоо өткөрүүнү сунуштап жатабыз. Эгер чын эле эл аны тандаса, шайлоодо да утат. Экинчи вариант. Алардын улуттук жыйындагы фракциясы премьерликке талапкерлигин көрсөтүүсүндө конституция тыюу салбайт. Көрсөтүшсүн, жеңсе мейли. Деген менен айрым аткаминерлер жана саясий күчтөр демонстранттардын талаптарын уга баштады. Жаштар жана спорт министри кырдаалдан улам ыктыяры менен отставкага кетти. Буга чейин жүрүштөргө аралашпай турган парламенттеги экинчи орундагы оппозициячыл фракциясы бар Бакуат Армения партиясы тарапташтарын көчөдөгү эл менен бирге болууга чакырды. Жүрүштү таасирдүү саясатчы Равви Аванесяндын партиясы дагы колдоп чыкты. Али Токтокунов, Азаттык. Оодон кеткен ушул жана башка баяндар биздин сайтта дагы бар. Дареги Азаттык чекит.org эми күндүн башка окуяларына кыскача токтолобуз.
Азербайджан президенти Ильхам Алиев менен өлкөнүн өзгөчө кырдаалдар министри Кемалиддин Гейдаровдун балдары офшордук аймактарда катталган ондогон компаниялар аркылуу Европада жана жакынкы чыгышта кымбат баалуу мүлктөрдү жана заманбап мейманканаларды сатып алышкан. Мындай билдирүүнү коррупция жана уюшкан кылмыштуулук бирикмесине кирген журналисттер тобу бир катар иликтөөлөрдөн кийин жасашты. Ири иликтөөгө мальталык журналист Дафне Каруана Галициянын өлүмү түрткү болду. Ал Пилатус деген Мальтадагы банк менен Азербайджан элитасынын байланышын иликтеп жатканда өлтүрүлгөн. Журналисттер тобу аталган банктын кардарларынын арасында Ильхам Алиевдин кыздары Лейла менен Арзу да бар экенин аныкташты. Ошондой эле Азербайджан президентинин кыздары бир нече офшордук компаниялардын чыныгы ээлери экенин да журналисттер өз булактарынан расташты. Брюссельде кечээ башталган эл аралык донорлордун 2 күндүк жыйынында Сирияга жардам көрсөтүү үчүн 6 миллиард доллардай акча тылып кылынары белгиленди. Бул каражат бир гана Сириянын өзүнө эмес, анын жанындагы качкындарды кабыл алып жаткан Иордания, Ирак, Египетке да жардам катары бөлүнөрү айтылды. Улуттар уюму менен Евробиримдиктин демилгеси астында өткөрүлүп жаткан жыйынга 85 мамлекеттин өкүлдөрү чогулушту. 24 апрелде сүйлөгөн сөзүндө Улуттар уюмунун качкындар боюнча жогорку комиссары Филиппо Гранди Сириядагы гуманитардык кырдаал оорлошуп баратканын белгиледи. Анын айтымында учурда жай тургундарга сыртка чыгып кетүүгө да мүмкүнчүлүк жок, анткени чек аралар катуу көзөмөлдөнүп, ал эми коңшу мамлекеттерге качкындар батпай калды. Маселен, Иордания мамлекети жалпысынан 1,5 миллионго жакын сириялык качкындарды кабыл алган. Журналисттердин ишине тоскоолдук жаратуу менен саясий лидерлер демократияга кедергисин тийгизүүдө. Мындай билдирүү 25 апрелде жарыяланган чек арасыз кабарчылар эл аралык уюмунун сөз эркиндиги боюнча жылдык баяндамасында айтылат. Мисал катары уюмдун башчысы Кристофер Дилоэр Рейтерске курган маегинде Филиппиндер, Индия жана Кошмо Штаттардагы абалды келтирген. Баяндамада ошондой эле бул жааттагы кырдаал Европада да начарлап кеткени белгиленет. Февралда Словакияда иликтөөчү журналист Ян Куцяк атып өлтүрүлсө, өткөн жылдын күзүндө Мальтада коррупцияга каршы иликтөөлөрү менен белгилүү Дафне Каруана Галиция киши колду болгон. Сөз эркиндиги боюнча рейтингде Орусия 3 жыл катары менен 148 орунда болсо, тизменин башында Норвегия, Швеция жана Нидерландтар турат. Ал эми 180 мамлекеттин ичинен эң акыркы орунду Түндүк Корея ээледи. Кыргызстан бул тизмеде былтыркыдан 9 тепкичке ылдыйлап 98 орунду ээледи. Баяндаманын авторлары муну кыргыз бийликтеринин басма сөзгө көрсөткөн кысымы жана журналисттерге эркин басылмаларга салынган ири акчалай айыппулдар менен негиздешкен. Беларус президенти Александр Лукашенко Армениядагы Баркыт инкылабы тууралуу өз оюн билдирип, жалгыз болсок ушинтип бирден сындырышат деп айтты. Бул тууралуу ал шейшембиде Беларусь халкына жана өлкөнүн улуттук кеңешине жасаган кайрылуусунда билдирди. 1994 жылдан бери бийлик башында турган Лукашенко мурдагы кайрылууларынан айырмаланып, бул жолку сөзүндө дүйнөдөгү туруксуз кырдаалга басым жасады. Учурдагы оомал төкмөл, башаламан жана коркунучтуу дүйнөдө туруштук берүүгө үйрөнүшүбүз керек. Өлкөдө тополоң тургай башкасы деле жетиштүү. Мен бийликте калууга тырышпайм, ыйгарым укуктарымды бийликтин башка бутактарына өткөрүп берүүгө даярмын деген оюн айткан Лукашенко буга чейин өзүн Европадагы соңку диктатор катары баалап келчү. Эки Кореянын 27 апрелде өтчү жолугушуусуна дүйнөлүк коомчулук кызыгуу менен көз салууда. Соңку 10 жылда алгачкы жолу өтө турган сүйлөшүүлөрдүн мазмуну эле эмес, уюштуруунун ар бир жагдайы көз жаздымда калган жок. Маселен, саммит учурундагы сый тамага коюлчу азыктар тыкыр тандалды. Түндүк Корея лидери Ким Чен Ын бул жолу кар төшкөдөн жасалган швейцариялыктардын улуттук тамагынан даамсызат. Уюштуруучулар муну менен Ким Чен Ынга анын Швейцарияда өткөргөн студенттик күндөрүн эске салууну көздөшүүдө. Түндүк Кореянын лидери Швейцарияда окуганы расмий айтылбаганы менен, аны менен чогуу окуган чет өлкөлүк курсташтары бул маалыматты растап жүрүшөт. Ал эми Түштүк Кореянын президенти Мун Чжэ Инге балыктан жасалган тамак сунушталат, анткени анын бала чагы деңиз жээгинде жайгашкан Пусан шаарында өткөн. 27 апрелде өтчү эки Корея ортосундагы саммиттин сыйтамагы тынчтыкты жана биздин элдердин биригүүсүнө жакшы ниет менен жаныроген адамдардын урматына даярдалат. Биз тамактар жасалчу азык түлүктүн баарын алардын кичи мекенинен алып келип, сый менен даярдайбыз. Андан тышкары лидерлерге түндүк кореялыктардын улуттук тамагы ньоньмен деп аталган муздак кесиме берилет. Ошондой эле менбетжу деп аталган кореялыктардын күчтүү алкоголдук ичимдиги дагы сунушталат. Саммит чек аралаш аймактагы Пханмунжом кыштагында өтөт. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта дагы бар, Дарига Азаттык чекит орг. Ошондой эле биздин видеолорду бардык социалдык тармактардан, YouTube-тан, Facebook-тан дагы көрсөңүз болот. Ал жактардан Кыргыз Азаттык үн алгысы же болбосо Азаттык медиа деген аталышта издеңиз. Саламатта болуңуз.